Кара Суу шаарында 4 үй бүлө жашаган 2 кабаттуу үй толугу менен күйүп кетти. Астыңкы кабаты кафе болгон. Күбөнүн айтымында кырсыктан жабыркагандар жок. Өрт кырсыгы саат 14 чамасында чыкты. Ал жерге дароо өрт өчүрүүчүлөр чакыртылган, бирок 30 мүнөттө кечигип келишти. Ал учурда өрт күч алып, 2 кабаттуу үй толугу менен күйүп кетти, деди күбө. Бишкек милициясынын кызматтык унаасы жол эрежесин бузуп, жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жолго токтотуп коюшкан. Бул тууралуу шаар тургуну репортерго билдирди. Анын айтымында жөө жүргүнчүлөр жолдон өтө албай убара болушууда. Бишкекте Lexus учунааны сүзүп качып кеткени видеого түшүп калган. Кадрдан көрүнгөндөй Абдрахманов менен Токтогул көчөлөрүн кесишкен аймагында унаалар токтоп турат. Катуу келген жол тандабас аларды катары менен сүзүп, андан соң качып кеткен. Мурдараак Бишкек милициясы 3 машинаны жөөлөп кеткен. Lexus үлгүсүндөгү унааны айдоочусун издеп жатканын кабарлаган. Бактыга жараша эч ким жаракат алган эмес. Окуя болгон жерден алынган кадрларды Facebook баракчасына жүктөгөн колдонуучу кырсыкты шарттаган айдоочуну табууга жардам сурап жатат. Эгер күбө болуп же жол тандабасынын номерин жаттап калгандар болсо, 766-88-44 номер аркылуу байланышууну өтүнөт. Бишкекте биринчи топтогу майып Элтуран Жумалиев дайынсызчы болду. Ал 14 октябрда үйүнөн чыгып кеткен боюнча кайрылып келген эмес. Белгилери: боюн узундугу 170 см, 65 кг салмакта, көзү чачы кара. Кийген кийимдери кара куртка, кочкул көк түстөгү күрмө, бутунда күрөң түстөгү туфиль болгон. Элтуранды көргөн билгендер болсо, 705-21-72-75 номуруна же 102 кызматына кабарлап койсо болот. Бишкекте кафе өрттөнүп жатат. Telegram тиркемесиндеги Бишкек бүгүн тайпасынын колдонуучулары Аламүдүн тараптан коюу түтүн чыгып жатканын кабарлап сүрөтүн жиберишти. Өзгөчө кырдаалар министрлиги Фрунзе менен Курмайжан датка көчөлөрүн кесишинде жайгашкан кафеден өрт чыкканы тууралуу маалымат саат 17:39 түшкөнүн маалымдады. Жерине эки өрт өчүрүүчү унаа жөнөп кеткен. Көк бөрү боюнча Кыргызстандын чемпионатында баш байгени Чүй облусунун командасы ийилип кетти. Чүй командасы финалдык беттеште Ысык Көл облусу менен кезгелип 5-1 эсебинде утуп алды. Ал эми Кол Обайге Талас облусуна буйруду. Сыйлыктарды Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, президенттик аппараттын башчысынын биринчи орун басары Алмаз Кененбаев, өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев, калаа мэри Таалай Сарыбашев, Көк бөрү федерациясынын президенти Жыргалбек Саматов жана Элдар Айтматов тапшырды. Ал эми финалдык оюн башталарда ат майданга президент Сооронбай Жээнбеков келип, көк бөрүчүлөрдү куттуктап кеткен. Белгилей кетсек, мелдештер залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына каратаа уюштурулган. Байгелер төмөндөгүдөй бөлүндү. Биринчи орун Чүй облусу 500 миң сом, экинчи орун Ысык Көл облусу 250 миң сом, үчүнчү орун Талас облусу 100 миң сом, төртүнчү орун Ош облусу 80 миң сом. Мыкты улакчы Чүй командасынан Кубаныч Султан уулу 10 миң сом менен сыйланды. Мыкты аргымак Ысык Көл командасынан Золотой 10 миң сом менен сыйланды. Өлкө чемпионаты Оштун Төлөйканат майданында өткөрүлдү. Анда 7 облус жана 2 шаардын курама командалары күч сынашкан.